Я ушел, видел мурда, пойдал бы. Что видим, видим, алдына, несколько на салайнде. Интернет, телевизор там говорю, позову пойдал бы. Что видим, видим, алдына на салайнде. Позову, что тут паста. Что салдым был. Беру за екизилы лавду, ой, екай лавду. Жақсы екен, іштесе болады екен. Бадрамдын уругу меренга деген гибрид сортунан муну Бишкек шаарыбыздын өзүбүздүн шаарыбыздан эле ушу атайын уруп саткан жайлардан барып алабыз. Ошо алып келип стакандарга отургузуп өстүрүп анан минтип түшүмүн алабыз. А бул ушул уруктун өзгөчөлүгү эмнеде экен? Уруктун өзгөчөлүгү берки уруктарга караганда түшүмү көп берет. Көпкө чейин мына бою дагы 3 метрге чейин узун болот. Ушуну жакшылап карап, агып, отуруп, чаап. Мен ушу эч кандай башка дары дармек бербейм. Өзүбүздүн ушу малдын кыргынан эле берип, малдын кыргы менен өстүрүп, таза, экологический таза ушундай бадырандарды ийлибиз. Буга эч кандай дары себе элек турбайсызбы азыр? Эч кандай дары бербейм. Өзүбүздүн малдын кыргынан эле берип, ушуну мен өстүрүп чоңойтуп, эми түшүмүн алып. Анан мунун чаңдашуусу кандай экен? Мунун чаңдашуусу бул Голландиянын уругунан бул өзү чаңдашат. Буга эч кандай аары деле кое бербейбиз. Өзү сорту ушундай, өзү чаңдашып, өзү түшүмүн бере берет. Март айында отургузганбыз. Март айында ушу жөөктөрү отургузуп, май айында түшүм ала баштадык. Азыр жакшы чоңоюп, мынтип гүлдөп түшүмүн берип атат. Үйдөн эле алып кетишет, кошуналар алат. Атайын чалып коюшат, заказ кылып. Же центрде райондогу базарыбызга барып, ошол жакка алып барып сатабыз. Буюрса жакшы. Азыр баасы канчадан болуп атат? Азыр баасы мен башында сатып баштаганда 90 сомдон 1 килограмм сатып аткам. Эми азыр болсо 70 сомго түшүп калды. Бирок бул бадырамды местный деп бир аз кымбатыраак алышат экен элдер дагы. Ошон үчүн ушундай
бадыранын баасы жогору болот. Ошондо бир тергенде канча килограммдан терип атасыздар? Азыр эми баардыгы толук түшүм бере элек, бирок үч чөөк астыңкы үч чөөктө чоңоюп түшүм бере баштады. Бир тергенде 10 килограмм, 12 килограммга чейин алып атабыз. Бадыран бул бат жетилип 45 күндө түшүмүн берет деген. Бат эле чоңой азыр түшүмүн ала баштадым. Буюрса ушуга кеткен материалга кеткен, теплицага кеткен чыгымдарды ушу бат эле актайт деген оюм бар.